Туруп айтып койбойдуңбу бар жогун колунда баласы ооруп атат. Айтам, карап, Гүлмүн, азыр карап айтам. Бир отчеттун бир жери билбей атайын, мындай иштебей атат. Ал алыскы жолдон келет. Боло турган болсо, мен чакырайын кел деп, болбосо келбе деп айтайын. Жок, эме кылат, өзү келип катышат. Өзү келгенде сен карап койбойсуңбу? Эй, жаш баласы менен келе албайт да. Мен сага алып келип текшертип атам, туурабы же туура эмеспи? Мать одиночка деп атам мен сага. Ооба, текшерем азыр, Гүлмира эже. Сен бул атаңан калган офис эмес, бул элдикин карашың керек. Мен сага, менен суранган депутат катары үчүн суранган үчүн мен сага документ алып келип атырмын бияке. Ой, буну текшерем, Гүлмира эже, бирок баарын өзү. Сен мени какпагының сен, эй. Сен, мен сени бир саат ачып откузсаң, 2 саат отура берейин ушул жерде күтүп, обед болоюн деп атам. Айтып кой, бул келинди чалып, мен чакырып атам кел деп. Оорукчан кызы бар, ооруп атат кызы, түшүнүп атасыңбы сөзгө? Өзү келип тапшырат да баары бир. Жок, өзү келип тапшырат да, сен карап кой да, мен чакырам анан кол койгону, кел берака деп. Как будто өзүңдүн зданияңда, атаңдын зданиясында отургандай сүйлөйсүң го мага, эй. Эмне болду? Ой, текшерип берем деп атырмын, Гүлмира эже. Кагынба мага, жакшынакай алып текшере ал дагы, болобу? Мен чакырам азыр, кел, болот экен деп. Мать одиночка ал дагы. Ооба, мать одиночка болсо деле өзү келет да. Жок, өзү келсе, сен текшерип кой деп атам. Мага депутат катары суранды, алып барып текшерттиң, ушу болот бекен, болбойт бекен? Болсо, мен барайын деди, кызым ооруп атат деди, температура. Албаган, ошо биринчи жолу болуп атат. Кара, болобу же болбойбу, ошону айт мага. Мага кагынбай, жакшынакай мамиле кылгыла. Депутат, мага ушундай мамиле кыласыңар, келген адамга жакшы мамиле кыласыңар. Наркы сеники канча жолу болуп атат ушун менен, эй? Мен сизге жакшы мамиле кылып атам, Гүлмира эже. Э, келгенден бери кагынып атасың, эй, кагып силкип мага. Делосун алып келбеңиз ар ким. Мен алып келгенге акым бар депутат катары. Баласы температура болуп ооруп атса, суранып атса, барып көрүң ушуну, макул десе, мен бара калайын деп суранса, мен алып келдим. Мен депутат катары айтканга акым бар, эй, киришкенге кандай акым жок менин? Силер депутат, мен ушундай кылгандан кийин силер ошо карапайым элге жакшы мамиле жасайсыңбы? Сен, сенин историяң канча жолу болуп атат, эй, бул жерде?